Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Кашкалдак айылынан, таза дыйкандын колунда тапталган, алыбызда турган ушул жерде кашкабаттын сиздерге маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси ушул Ихматилла акадан мен бир толугураак маалыматын алайын. Баасы сөзсүз түрдө айтылат. Сиздер менен биргеликте чогуу аттын баасына күбө болот экенбиз. Анда баштайлы. Ихматилла ака, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Жакшы. Атты сатууга чыгардыңыз. Аттын, ака, биринчи эле породасы тууралуу айтыңчы, ака. Бир негизи эле өзгөчө ат. Данчак. Данчак. Сизге Өзүм Бишкектен алып келгенмин. Бишкектен келгенби? Данчак. 4 жыл, 5 жыл болду, өзүм ушу кол балага минип жүрөм. Анан улакка дагы чабып атасызбы? Улакка чабып атат. Тобуна жооп берем. Улагына жооп тең, а? Кудай кааласа. Жашы канча болуп калат азыркы учурда? Жашы жазга 9. А, жазга 9, азыр 8 жаш экен да ушунда. Аса бир күчкө толгон убак экен да. Жаныбар беш кашка окшойт, а? Жок, алдыңкы оң бутунда агы жок экен, а? Төрт казыгы тазабы, Хикматилла ака? Мындай ишек, айыбы жокпу? Улакта бир аз дебеленген жерлери бар экен, а? Бир, а? Жакшы. Бою канча чыгып калат, Хикматилла ака? 165ке жакын. 165тин тегерегинде чыгып калат, а? Мындай, мына жака бурчукан. Бурчу ушундай бир жанына барып. А, машалла, мына, достор. Көрсөңүздөр болот, бою чындыгында 65тин тегерегинде чыгат. Моюну башы узун, субак аяк экен. Мүнөзү кандай эми мунун, Хикматилла ака? Кармаган адамга мындай зыяны тийбейби? Бастырчы, түз бастыр. Өтө Аркасы. жоош. Аттын мүнөзү жоош. Ишке эм жоош, ишке эм керек. Ишке да салып койдуңуздар. Ишке жарайдайбыз. Бери карап, бир мындай какчы бир жылоосун көрсөтүп берчи. Кирип чыгыштары жакшыбы, Хикматилла ака? Келесі өтө күчтүү. Күчтүү. Беш бешке чабылбадыбы? Жок, беш бешке чабылбады. Беш беш аламан улака. Аламан. Буюрса, а? Жакшы. Аттын мүкән бир буроолорун көрсөтүп бер ордунда. Андан кийин бир чабып кое берели, а, Хикматилла ака? Ооба. Чапсак болот, а? Жок, болот. Солго бир кое берип кой, а? Мына. Мына, достор, данчакты көрсөңүздөр болот. Үйүргө кандай эми, үйүргө койсо? Үйгө койбодум. Койбодуңуз. Койбодум. Койсо болобу негизи? Койсо болот. Кулун алса болот, а? Жакшы. Жакшы бээлери коюп, кулун алса. Команда атты бир чабып көрсөтөсүң, а? Бир түз, бир ылдый каратып, анан жогору бир кайтарып, аттын чуркаганын бир көрсөтүп бер. Аттын, данчактын чуркаганы чындыгында катуу болот, достор. Камчынын кереги жок окшойт. Хикматилла ака. Ооба. Мына. Дагы бир кое бер бери карап. Машалла, мына. Чуркаганы. Болду. Атты келип текшерип көрүп алса болот. Болот. Атка жооп, а? Жооп, кудай кааласа. Кааласа, улакка сынап көрсө да болот. Ага, ишенбесе, салып көрө. Улакка салып көрө ала берсин. Машалла, мына, достор, атты бир келип сындаңыздар. Уже чуркайын деп турат. Бир кызып калды. Дагы бир кое бересиңби, а? Түз бир кое бер ылдыйга. Данчактын чуркаганын баарыбыз көрүбүз келет чындыгындачы. А, бир кое бере бер. Кетти, мына. Мына, достор. Атты сындаңыздар. Хикматилла ака, бааны ойлонуп турасызбы, канча коем деп? Энчи атыңыз көп болду келгенине? 4 жашарында келгенмин да. 4 жашында. Бизде 3 жыл туруп калыптыр, а? 3 жыл, 3 жыл, 4 жыл туруп калыптыр. Эми дыйканчылык экен сизге. Бааны айтың, канча дейсиз? Бир эл сурай турган кылып. Баасы 300 000 деп атат. А, баасы 300 миң сом. 300 миң сом кеми бар, а? Соодасы болот буюрса. 3400, 3500 доллардын тегерек экен. Экран бетине жайгаштырабыз сөзсүз түрдө доллар эсебинде, азыр курс менен. Баасы 300 миң сом, кеми бар, айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Аха. Эл сурай турган кылып тең, а? Анда соодаңыз берсин, Икматилла ака. Майли. Жакшы клиенттер келсин. Иштериңе ийгилик. Аха. Дайыма элдин ичинде жүрө бер. Рахмат сизге дагы. Соодаңыз берсин.